Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар! Эгерде сиз дал ушундай жүк ташуучу «Газель» унаасын издеп жүргөн болсоңуз, биз бүгүн сиздерге жардам кылып беребиз. Аябагандай мыкты деңгээлде, Кыргызстан номери менен белгилүү, чыгарылган жылы 2005, газ, бензин бар, кыймылдаткычтын көлөмү 2. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Коробка механика. Мен сиздерге бир айландырып көргөзүп коеюн унааны. Жүк жүктөөчү жайы мына, кош дөңгөлөктүү жана ошондой эле борттун узундугу 3гэ 5, 3.50 десек болот. Ал эми туурасы 2.20 болуш керек. Мына, ээсинин айтышы боюнча дал ушундай экен. Газ, бензин бар экен. Мунун ички салонун дагы көргөзүп коеюн сиздерге. Абалы жакшы, мыкты деңгээлде, сонун. Көрүп турасыздарбы? Эми баасын айтайын сиздерге. Дал ушул жүк жүктөөчү «Газель» автоунаасынын баасы 300 миң сом, кеми бар экен. Сүйлөшүңүздөр, аз маз экен. Түшөсүздөр, чалып байланышасыздар, ала бересиздер. Номерди бир сыйра дагы көргөзүп коеюн. Мына, 2005 «Газель», газ, бензин, кыймылдаткычтын көлөмү 2, телефон номерлери жазылып турат. Ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы, ардактуу мусулман бир туугандар! Жарнама берүү арзан бизде. 0990 00 813 номерине байланышасыздар. Ассалому алейкум.